Урматтуу көрүүчү, эгер сиз Share Channel элдик каналында биринчи жолу болсоңуз, сөзсүз түрдө каналга жазылып, коңгуроону басып коюңуз. Бул биз үчүн өтө маанилүү. Көңүл бурганыңызга рахмат. Жууганда жакшы жери шампунь иштетпей калат экенсиң. Көп суроо беребсең жакшы болот эле. Бирок ушул суроого жооп берип коеюн дагы, анан теманы башка бурайлы. Менин ырларымды ким окусу келсе, клипти ким көргүсү келсе, интернет түйүн деген бар. Баракчасын айтсаң, туалеттен башка бардык жерде сүрөткө түшкөн. Сен мына кийип турган костюмуң азыр менин билишим боюнча 15 000 сом костюм. Биринчиден ырчы тамаданы түшүнүш керек, тамада ырчын түшүнүш керек туурабы? Эмне үчүн ушла уруша берет? Мен сага айтайынбы бул эмнеден? Бул Ассаламу алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө байкап тургандай мен очки кийип турам. Бүгүнкү келген коногубуз дагы өзгөчө стилдүү, өзгөчө прическасы менен келип отурат. Сиздерди таң калтырып. Эми ал конок тууралуу бир аз маалымат берип өтсөм, 2004-2005 жылдары өтө бир популярдуу чыгарманын аткаруучусу, бүгүн биздин төрүбүздүн ардак коногу, кыргыз эстрада ырчы мырзасы Темир Назаров. Куш келипсиз. Куш келдик. Рахмат. Турат, мен очкиди алып көрдүм. Жарашат экен сага? Жарашат экен. Бирок мен деле прическаңызга окшоштурайын дедим, бирок болбой калат. Мага жарашпай калат. Анча үчүн чачты алдыргандан кийин вазелин деп коюш керек болот. Вазелин деп. Сиз баш кандай жууганда кандай кылып атасыз? Жууганда жакшы жери шампунь иштетпей калат экенсиң. Мындай кир самындап койсоң жетет экен. Жетет экен? Жетет экен. Кээ бир досторум бар айтып коет. Биз жөн эле важный салфетка менен арчыппы, башың жууган убакыт жок болбосо, конечно, арчып коесуң. Ушундай жүргөн сизге жагып атабы же чач менен жүргөнгө? Чынын айтсам, мындай жүргөн мен 10 жыл мурун бир жүрүп көргөмүн. Анда өтө арык болгон үчүн жарашкан эмес. Мунусунда уже баягы кичине жаш толуп, жаш өткөн үчүн эми жарашып калды. Анан анча-мунча чачты дагы эс алдырыш керек, себеби биз баягы сахнада чачыбызды кечке лактап кел деп жүрө берип, чачыбыз тез түшө турган болуп калат да. Так что сени алдыда күтүп турган нерсе бул. Ошончо сен алдырып берген деп коесуз. Ооба. Сизди туурасам, бирок сизде болуш кыйын, Темир байке. Чын, себептен да көзүм ооруп кетти мен. Очки таксам кыйналып кеткам. Эмне үчүн алып салдыңыз же спор болду бирөө менен? Мен ушул нерсени сизге берейин деп жүрүп бир ыңгайлуу абал таппай турдум эле. Жок, бирок азыр сен айтсаң ойлонуп калдым. Андан көрө бирөө менен спорлошуп туруп, анан кийин акчасын да алып, спорту да жеңип койсом болмок экен. Жигиттик сөзгө да туруп дейсизби? Бул жөн гана демек, өзүңүз үчүн гана. Эми Налал Темир аке, башында мен сизге бир кыскача суроо берейин. Сизде бир гана эки вариантыңыз бар. Ооба же жок деп жооп бересиз. Даярсызбы? Башында бат-баттан 1 мүнөттүн ичинде жооп берген аракет кылып көрүңүз. Биринчи сурообуз кеттик. Өзүңүздү мыкты ырчымын деп эсептейсизби? Жок. Сизди жаман көргөндөр көппү? Билбейм. Ооба жок, ооба жок. Ооба. Көп, акча жок, ачка калган күн болду беле? Албетте. Болгон, Жылы оорус менен оорудуңуз беле? Жок. Тойго бекер келип бер деп күйөрманыңыз суранса барасызбы? Барам. Темирди давай эле койчу дегендер барбы? Жок. Жогорку билимиңиз барбы? Эко. Бар. Саясатка аралашуу оюңуз барбы? Ооба жок. Ооба. Бар. Ырчылыкты таштайм деген ой болду беле? Ооба. Бирөөнү ушактаган учурлар болобу? Ооба. Жубайыңыз жасаган тамак кээде жакпай калган учурлар болобу? Ооба. Чычкандан коркосузбу? Жок. Бирөөнү алдаган учурлар болду беле? Ооба. Көп уктайсызбы? Ооба. Жалкоосузбу? Ооба. Инстаграмда көп отурасызбы? Жок. Жок. Рахмат. Сизге мындай бир кол чаап койсом болот. Азаматсыз. Мен байкап турдум, сиз түз жооп берип атасыз да. Чын болгондугу. Албетте. Эми Темир байке, сизге биринчи эле кайсыл жерде туулуп өскөнсүз, кайсы жылы үй бүлөңүз тууралуу кыскача айтып өтсөңүз экен. Ата тегим негизи Баткенден болот. Баткен центрдан болот. Бирок өзүм Ошто туулуп, Ошто чоңойгом. Ошон үчүн мени Оштун чыныгы тургундары, Ошто жашап чоңойгон мурунку аксакалдар мени баягы Оштун чыныгы кулуну деп билишет. Үй бүлөм болсо, өзүм негизи менден чоң эжем бар, анан эң кичүүсү менмин. Үй бүлөм бар, 2 баланын атасымын. Ошо.
эки баланы атасымын деп калдыңыз. Жеңеңиз тууралуу эч айтпайсыз. Себеби бир үй бүлөдө бир белгилүү адам жетет. Экинчи адам дайыма көмөскө сахнанын артында бүткүл кара жумушту, бүткүл үйдүн арабасын ошол адам түртүш керек. Тартып туруш керек, Ооба. Эми сизге дагы бир суроо. Жеңеңиз менен кантип сүйлөшүп жүрүп үйлөнгөнсүздөрбү, баш кошконсуздар? Эми үй бүлө тууралуу чын айтсам, көп суроо бербесең жакшы болот эле. Бирок ушул суроого жооп берип коеюн дагы, анан теманы башка бурайлы. Макул, келиңиз. Жеңең менен мен мектепте окуп жүргөндө таанышып, мектеп мезгилинен бери жүрүп, анан кийин экөөбүз үйлөнүп, жашап калганбыз. Жакшы. Балалыгыңыз тууралуу айтып өтсөңүз, балалыгыңыз кайсы жерде өткөн, кандай шартта өткөн? Балалыгым Ошто өткөн. Ошто азыркы эски автовокзал жакта өткөн. Ошол эски автовокзалдын үстүндө 3 этаж эски үйлөр бар болчу. СССР мезгилде. Ошон үчүн мен азыркы мына Шоколад базар, автовокзал жана ошол сыяктуу ошол тегерегинде бүт райондор менин районум болчу. Ушунчалык шок болгонум үчүн көп балдар биздин районго келе албачу. Анан күнүмдүн эртеден кечке базарда ойноп өтчү да. Сиз атаман жигиттердин катары толуктаган кезде. Ошолордун катарында. Ошон үчүн денемде дагы жараттар аябай көп да. Баягы шоктук кылып, жыгылып, сыйрылып, кесип алып, ушинтип жүрүп денемде көп тыртыктар калып кеткен. Эгер ырчы болбосоңуз ким болот элеңиз? Темирназаров ким болмок? Негизи план боюнча Темирназаров келечектеги прокурор же сот болуш керек эле. Тилекке каршы мына 9-класстан баштап аты немен оюн өзгөртүшкө аракет кылып, анан ошодон улам ырчылыкка биротоло болуп кеттим. Болуп кеттиңиз, Андан кийин акыркы учурда эмнегедир бир клиптерди көп тартпай калдыңыз, ырларды жаратпай калдыңыз. Эмне себеп? Тынык болуп атабы же кандай? Жок. Клиптер деле өзүңөр көргөндө акыркы жолу жар чыкты. Андан мурун орус кыз менен чөптө жаткан чоң тополоң чыгарган любимая кыргызчасы арнайым сага деген ыр чыкты. Анан топ жарды, анан көрдүң, мына өзүң эстедің. Иштеп атат дегенден алысмын, себеби издеген табат деген кыргызда жакшы макал бар. Менин ырларымы ким уккусу келсе, клипти ким көргүсү келсе, интернет түйүн деген бар. Ошол жерде издеп, азыр мурункудай телевиденияны көп карап калышкан эмес адамдар. Көбүнчөсү мына өзүң билгендей Instagram, Facebook жана ошол сыяктуу YouTube көп медиа порталдардан адамдар өздөрү каалаган ырды, клипти көрүп алышат. Бүт эле ырчылар азыр Instagram менен жашап калды. Бирок сиз эмнегедир Instagramда анчалык эле активдүү эмессиз да. Мунун себеби эмнеде? Мунун себеби мен көп жеке жашоомду адамдарга көрсөткүм келе бербейт. Себеби канчалык ырчы ачылган сайын ошончолук ырчынын кызыкчылыгы кетип калат. Мисалы үчүн ырчы айымдардан атын айтпай эле коеюн. Бул ырчы айымдын баракчасын айтсаң, туалеттен башка бардык жерде сүрөткө түшкөн, бардык нерсесин ача берген, элдердин уже кызыгы жок, ал жөнүндө кызыгуу иретинде эмес, ушак иретинде, сөз кылуу иретинде, жамандоо иретинде сүйлөп калышат. Өзүңүзгө ушул Инстаграмда көп отурбайм деп калбадыңызбы? Бирок бул тарапта мындай кээ бирлер ырчылар акча табат экен. Ооба. Сизчи акча табасызбы? Жок. Ырчылыктан башка бизнесиңиз барбы? Бар. Кандай бизнес? Сыр болбосо. 3-4 бар. Анын бирөөсү балмуздак ишканасы. Тилекке каршы Ошко жете албай атабыз. Бирок чүй аймагын, чүй, нарын, талас. Түндүктө. Анан биздин балмуздактар ушул эмеге чейин келет. Таш көмүргө чейин келет. Анан Ошко жете албай атабыз. Жакшы, анда мен эми сизге азыркы учурда кыргыз сахнасында сиз кайсы ырчыны мыкты ырчы деп мындай атай аласыз? Эми мыкты ырчылар бизде Обону жагын, ошол таланты жагына, менүү жагына. Бул суроого мындай бир суроонун ичинде көп суроо жатат да, көп маани жатат. Мен айтайын дегеним, сизге жаккан деген мааниде кыздарданбы, же мырзаларданбы? Кыздардан кимди көрсөтөт элеңиз, мырзалардан кимди көрсөтөт элеңиз азыркы учурда? Сиз популярдуу, ушул мыкты деп мындай кыргыз сахнасында популярдуу жанып турган деп. Мындай нерсе бар да. Кээде талантың жок болсо деле, эгерде жараткан сага популярдуулукту буйруп койсо,
сен популярдуу боло бересиң. Бул азыр деле ушул биздин кыргыз шоу-бизнесинде ошондой көрүнүш болуп атат. Таланты жок болсо деле, бирок популярдуу болуп кетет. Акыркы учурда мындай концерттер көп коюлбай калды. Анын катарынан сиз деле көптөн бери концерт коюп элексиз. 2005-2006-жылдар өтө сонун концерттер болчу, элдин баары толуп спорт ордосу. Азыр эмнеге эл келбей коет деп коркобу, же жалкоолуктанбы? Эмне үчүн концерт коюлбай атат? Чынын айтсам, азыр эл келбей коюштан эмес, элге жаңы тартуулай турган нерсе калбады да. Мисалы үчүн, элдерди качанга чейин алдай бересиң. Аркасына бир чоң баннерди чыгарып коюп, анан ошол баннердин алдына чыгып алып эле кечке ардай бергенчи. Анан экран чыкты. Экран менен деле элдерди кызыктырбабыз, экран деле жаңылык болбой калды. Бизде кыргыз эстрадасында жаңылык кылайын дейсиң, бирок ошого жараша биздин калкыбыздын саны аз болгондо байланыштуу. Сен өткөрө турган, ойдогудай өткөрө турган концертке элдер биринчиден акчасын көтөрбөйт, экинчиден ошол деңгээлде концерт койгонду актабай калат. Ошон үчүн ырчылардын көбү концерт койбойт. Койсо дагы эптеп эле ошол аркасына эки баннерди илет дагы, кызыл жашыл көк светти илет дагы, ошо менен концерт бүтөт. Эптеп ошо менен бүтөт. Мен эмнегедир андай кылып койгум келбейт. Сен сурап атасың, сиз качан акыркы жолу деп. Мен көптөн бери кое элекмин. 2007-жылы, 2008-жылы концерт койгом. Ошондон бери 11 жыл өтүптүр, концерт койбогонума. Ошол. Алдыда пландар барбы? Алдыда пландар бар. Мен Ташкентке акыркы күндөр көптөн бери каттап атам. Мына Шахзодага, Шахруханга жана ошол сыяктуу көптөгөн өзбектин белгилүү ырчыларына аранжировка жазган Жасур Бадалбаев деген аранжировщик менен сүйлөшүп, договор түзүп акчасын берип койгонбуз, бирок ошого ылайыктуу ыр таппай атам. Эмнеге ал жакта жакшы жазабы? Эмне үчүн Казакстан эмес, эмне үчүн өзүбүздө эмес? Өзүбүздө аппаратуранын деңгээли жетпейт. Бизде жакшы күчтүү аранжировщиктер, музыканттар бар. Бирок азыр дагы эле айткандай, бизде техникалык мүмкүнчүлүктөр аябай аз. Ошон үчүн казактарга, өзбектерге жаңы деңгээлде чыгыш керек болуп атат. Азыр мисалы үчүн Мирбектин ырлары, Атабековдун ырлары Азиянын стандартына туура келет. Кайсыл гана аппаратта чыкпасын, жакшы сапаттуу чыгат. Башкаларды мисалы казактардыкын коюп көрсөң, алардыкы да ошондой стандартта жооп берет. Эмне үчүн Мирбек ошондо кайсыл жактан аранжировка кылып атат? Ал да Өзбекстан барабы же Казакстан барабы? Мирбек өзү аппаратура алгандан бери ал өзүнүн студиясында жазып, аранжировщиктер менен. Бирок обработкаларын, сведение мастерин бүт Казакстандан кылдырат. Мен акыркы мына Жар Туулган жер деген ырын баштан иштеп чыктым. Шамшыбек Атабаевдин Аттар келет деген ырын 3-4 турду мен казактар менен барып иштешип келдим. Ошонун сапатын угуп көрсөң, анан айтасың. Буйрса ага да көп болосуз. Демек сиз сапатка көбүрөөк көңүл бурасыз. Албетте. Сапатка жакшы. Тойлордогу тойлор кандай болуп атат? Тойлорго көп барып атасызбы? Тойго арзанбайбыз, көп деле барбайбыз, аз деле барбайбыз. Кудайдын буйруганын алып коебуз, алганын берип коюп дегендей. Азыр эми ырчылар көп эле ошол тойдон акчага каражаттар таап албады. Концерт эмес той, Тойдогу ставкаңыз канча? Ар кандай? Мисалы, сиз эми балким сизди Темирзаровду тойго чакырам дегендер болсо, кандай дейт элеңиз? Ставкаңыз канча? Мен ар кандай деген себеби мындай да, кээде бизге кайрымдуулук иретинде чалат. Атам менен апам жок эле, өзүм бутума туруп деп аларга бекер барабыз. Кээрлер айтат, мен атам жок эле, апам жок эле дейт, ага жарымын айтабыз. Анан менсирип сүйлөгөндөр бар, аларга совсем такыр башка бааны айтабыз. Канча ошолорго? Шаардын ичинде болсо $300 баштап. $300 баштайсыз шаардын. Анан кийин шаардын четтери болот, айылдын четтери, региондор болот. Бардыгы адам менен түзгөн мамиле, сен менен жакшы сүйлөп, сылык сыпат сүйлөшсө, анан ошого жараша бааңы айтып сүйлөшөсүң. Эгер ырчы болгонго чейин кайсы жумуштарда иштеп көргөнсүз? Балким официант болгонсузбу, автомойкада унаа-жууучу жайда иштегенсизби? Ырчы болгонго чейин мен чынын айтсам башка жумуш, мен көп эле жумуш кылып көргөм. Мектеп окуучулук мезгилде көп жумуш кылып көргөм. Мисалы үчүн грузчик деле болуп көргөм. Грузчикти бирок мен акча үчүн көтөргөн эмесмин. Мен жардам берүү иретинде мага ушундай келип калышат эле. Bir ay жөнүнө жардам берип, бир желкемде күрүч, бир желкемде бир кап макарон көтөрүп иштеп жүрчүм. Гезит сатып көрчүм. Гезитти акча муктаждыгына эмес. Гезитти
акча кантип табылат деген майнеде. Себеби Акча таап көргөн кандай болор экен? Өзүм таап, өзүм иштетип көрөйүн деп. Ал мезгилде сен билесиң жокпу билбейм. Бомбим тип деген жвачкалар бар болчу. Ооба. Ошолорду ата-энемден акча сурабайын деп, өзүм арзан барып киоскадан газета сатып алып, подъездерди барып такылдатып, кымбатыраак сатып, ошодон түшкөн акчага балмуздак, жвачка алчумун. Бул бизнестин бири башталыш экен да. Ооба. Андан кийин балмуздак алып, анан кийин эми азыр түндүктө өзүңүз балмуздак чыгарып жакшы. Кудайга шүкүр. Буюрса эң сонун эми бир тойлордо бир кызыктуучулар болгонбу? Өшүп кетпейсиз бир кызыктуучулар менен? Кызыктуучулар көп болот, бирок азыр эстеш кыйын го, себеби кээде бачы кармачыл адамдар менен отурганда илхам келип калат дагы, ошондо да кызыктуу нерсе чыгат. Көбүнесе мына тамадалар менен кызчылардын ортосунда чыр чыгат да. Анан акыркы учурда адамдар ошол нерсени эмне үчүн Сөз кылып калдыбы? эмне үчүн ушулай уруша берет? Мен сага айтайынбы, бул эмнеден? Бул бир колдон үн чыкпайт да, эки колдон үн чыгат. Эгерде Кыргызстан боюнча тамадалардан сурап көрсөң, Кыргызстан боюнча тамадалардан Темирбайке качан келип шашылып, же мени биринчи берип койчу деп, же бир менменсиреген учурлар болдубу деп бардык тамададан сурасаңар, бирөө дагы айтпайт. Темирдин менменсирегени же болбосо шашылып мени берибирчи деген учур болгон эмес деп. Себеби биринчиден ырчы тамаданы түшүнүш керек, тамада ырчын түшүнүш керек, туурабы? Мисалы бир кээде ушундай болуп калат, ырчы шашылыш болгону менен сенин мүмкүнчүлүгүң болсо сен бересиң, мүмкүнчүлүк жок болсо бербейсиң. Бизде кээде баарчыларда жылдыз оорусу болуп кетет да, менменсиреп тамадага туура түшүндүрбөй да калат. Анан кийин менменсирип сүйлөп алганда тамада ошодон бербей коет. Демек күнөө эки тараптан тең бар. Эки тараптан тең. Бирок ошол нерсени ырчтар туура түшүнбөй калып алса деген ойдо. Эң туура. Себеби ар бир ситуация өзүнө жараша, орустар айтмакчы, подходту өзүнө жараша мамилени талап кылат. Бир кыргызда бир жакшы бир сөз бар. Сиз кандай адамсыз десе, мен күзгү сымал адаммын дейт да. Эмнеге десе, сен күзгү кандай сүйлөсөң, мен сага ошондой. Мени жаман иретинде карасаң, мен сага ошондой жаман иретинде жооп берем. Жакшы адам катары карасаң, мен сага жакшы жооп берем деген жерлер бар. Бая саясатка барат белеңиз десем, барам дегендей кылып койтуңуз да. Бирок мен саясатка барсам, мага окшогон саясатчылар көп жашабайт. Дароо эле кылмыш иши козголуп. Жок, кылмыш ишинен дагы мага окшогон саясатчыларды бат эле өлтүрүп кетет деп ойлойм. Себеби мен менен иштешкен адамдар көбү билет. Мен өтө мындай Таза так адамды сатпаган, мамилеге бек турган адамдардын катарына кирем. Ошон үчүн мен оюмча мен тез эле өлтүрүп кетсе керек деп ойлойм да, эгер саясатчы болсом. Эгер президент болуп калсаңыз, жумушту неден баштайт элеңиз? Президент болуп калсаңыз, элестетиңиз. Президент болуп калсам, биринчи айлык маянаны көтөрөт элем. Айлык маянаны көтөрүп туруп, анан кийин ошого жараша 10 эсе катуу талап коет болчумун. Айлык маянаны көтөрмөй сайын бир адамдарга талап койгой. Мисалы үчүн, сен азыр мына телевидениеде иштейсиң. Айлык маянаң 3800 сом айлык болсо, сен мына кийип турган костюмуң азыр менин билишим боюнча 15000 сом костюм. Сен 3800 сомду алып, мынайтип бир-эки программа тартып, кайтып костюмду алмаштырасың, туурабы? Сенин айлык маянаң жок дегенде 50 000 же 60 000 болуш керек. Сен айлык маянаңды 60 000 же 70 000 көтөрүп туруп, анан сага талап койсо, сен ошого жараша сонун шарттарда, сонун иштин майын чыгарып бересиң. Демек айлыкты көтөрүүдөн баштайт экенсиз. Жакшы, рахмат, урматтуу. Сиздин ушул алтындай убактыңызды бөлүп, биздин көрсөтүүгө келип ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Мен сизге эми эркин микрофон берсем, жалпы кыргыз элибиз менен коштошуп алсаңыз. Келиңиз. Биринчиден силерге чоң рахмат. Рахмат себеби азыр кайсыл каналга койбосоң, баягы эле саясат, баягы эле 3-4 адам биригип алып саясат жөнүндө сүйлөйт. Мына силерге окшогон жаштар саясаттан алысташып, бизге окшогон чыгармачыл адамдардын ден соолугун сураганча, эмне жаңылык бар, эмне жаңылык жок деп элдерди аз да болсо көңүл ачуу жагына көңүл буруп атасыңар. Ишиңерге ийгилик болсун. Мен билем, бул программада мен алгачкы конок болбойм. Менден кийин да көптөгөн жылдыздар болот. Программаңар бир гана кофе тайм менен чектелбестен, кийинкисинде ошол 4-5 ырчыны бириктирип, ортого жакшынакай кофени коюп,
чайды коюп, бири-бирибиз менен гастролдо болгон тамашалар, чыгармачылыкта болгон анекдоттор, жана оюн зоктор жөнүндө сүйлөшүп, сен дагы бир жаңы программанын бетин ачасың деген ишеничтемин. Ал эми телекөрүүчүлөргө болсо эмнедер элем, эң башкысы ар бир үй бүлөдө аманчылык, эсенчилик болсун, ден соолук болсун, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Сизге дагы чоң рахмат, ушундай убактыңызды бөлүп келип отурасыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Coffee Time көрсөтүүсүнө ортоктош болдуңуздар. Аны алып барган мен Шергази Турдукулов. Мына ушул видеону Share Channel YouTube каналынан да көрсөңүздөр болот. Буюрса кийинки көрсөтүүдөн дагы көрүшөбүз. Буюрса кийинки конок менен кызыктуу маек болот деп ишенебиз. Азыр Тебек байкебиз айтып өттү, бизден кийин дагы кызыктуу чоң бир ырчылар келет деп. Анда эмесе элибизде тынччылык болсун, ар дайым аманчылык болсун. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө. Келиңиз.